Ош шаарында улактар учурунда 12 жаштагы баланы ат тебелеп кетип, ал ооруканага жетпей каза болду. Маалыматка караганда, окуя 23-январ күнү Ош шаарынын Жапалагайыл аймагында болгон. Анда көкпөрүү улуттук оюну жүрүп жаткан учурда көрөрман катары барган 12 жаштагы баланы 45 жаштагы жаран аты менен койдуруп кеткен. Кырсыктын кесепетинен өспүрүм ооруканага жетпестен жан берген. Окуя болгон жерде маркумдун атасы жана бир тууган агасы болгон. Өспүрүмдүн окуусу түштөн кийин башталгандыктан түшкө чейин оюн көргөнү барган. Ал өзүнүн кунанын минип кеткендигин, бирок кырсык болгон учурда жөө көрөрман катары болгондугу аныкталды. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы маркумдун туугандары өспүрүмдүн денесин соттук медициналык экспертизага берүүдөн жана ат менен коюп кеткен айылдашынын үстүнөн арыз берүүдөн баш тартышканын кошумчалашты. Учурда аталган факт кылмыш каттоо китебине кокустук катары катталып, тиешелүү материалдар чогултулууда.